dostlar hazır. Saat 6 болуп калды. Азан айтып атат. Азанчылардан да эрте турган аракет кылам. Азыр турникеге тотам мен. Бүгүнкү күнүмдү кечекиден багы жакшы кылып, жакшы өткөрүп аракет кылам. Турниктер турат, күтүп атат. Азыр. Бирөө көнүү кылам, как всегда. Ben biraz çarpı olsun gerek. Çarpı olsun gerek. Keçe dağı bunday köp turnik oynagan üçün bunalar mı? Oru kalıp biraz. Hiç nemzemez. Azırkı sezi otkan, oru otkan yerlerin yerden küç kaylanat, küç bulat. Hazırımday. Tez ele könü güce sayım. Na express könü gü. Express, express. Hazırınca bunday. Biraz köç olsun. Biraz suğura erken anan oşoğu. Emek alam bunday. Hazırınca üstümde ögünü çeçmeyim. Biraz denem ısıganda özü. Özü aytat da. Oşundan an. Çeçem. Köçödö hiç kim yok. Bardı ukta odat. Ben bolsa özümün. Hıyalımın. Maksatımın artman. Aldığa çılışım gerek. Kecekiden bugün bağı jakşırak, dağı küştürak, dağı akıldurak oluşum gerek. Заходить сюда, если думаешь только о пище и пряниках. Реальная цель дает силы на действие, и будет результат. Сегодня начни и не останавливайся. Биринчи тартынып күчүм кеткенден кийин азыр. Андан кийин жеткенде ылдыйкы преске. Мындай. Мындай кармап тартынам ал. Hazır. Bunday. Birinci. Ben az bunday kılam. Tartınıp. Turnike ne güzel. Özümü bunday. Cakşırtıp. Cakşırtış için. Birinci üstünkü bölüm bunda. Bol üstünce tartınıp. Barganay. Bunday. Karmap. Alıs karmap. Cakın karmap. Tartınam dağı. Anan. Kolumda takır küç kalbağında. Anan. Ekinci. Üstüne. Cönle. Turnikte karmap durup. Pres. Ben ısıp başladım. Тот случай, когда человек, у которого нет веры, оправдывается перед чьим-то здравым смыслом. Ну а здесь нет ограничений и нет оправданий, только самоотдача. Мындай. Өзү колго негизде бүтүндөй денеге күч кириш үчүн болгон күчүңө келтиришиң керек. Анан денеңде такыр күч калбай бир нерсе кыла албай калганыңда анан мындайча айтканда денең ойлойт, мага дагы күч керек экен, көбүрөөк күчтүү болушум керек экен дейт. Дене бир нерсени сөзсүз кылганга аракет кылат негизи. Everything else is the outcome to be, which you have a positive control on how it comes. Why are you sweating something that you are in control of? You only sweat what you can't control. So his answer, you know, we sweat,
Erte minem, eğer de erte tursan eller işke şaşılıp antimintip getip ketotkanga çeyin sen eller turgucaksın köp nese kılıp koyosun. Sebep ellerin bardığı erte men uktap atkan bolot. Eç kim sağa toskolduk berbeyt, eç kim. Көнчө өйдө көтөрүп анамда иштеткенде пресс мен эми болот. Күч келет. А күч келген жериң күчтүү болот. Машыгат чыңдалат. Эч ким жок да. Өзгөргөнгө аракет кылсаң, качан бирөө бар да, өзгөрүлгөнүн байкалат. You got lost and fixated on the mission at hand every day. And every day you did it, did it, did it, did it. Never gonna look for it. One day you popped up for some air. I'm looking, oh my God, I'm almost there. I'm almost there. And fucking A, there you are. Standing in the mirror. People taking pictures of you and stuff. I'm gonna put you on covers and cameras. Goldor şunday. Nime olup gettir. Азыр көнчө мындай үстүнкү бөлүгүмө мындай машыктырып атам. Басымды давление кылып атам. Мындай общий жалпы колдорума көкүрөктөргө анан астыңкы преске анан негизи турник көнчө эле мындай бутта кол жок болгон үчүн көнчө өйдөнкү бөлүк кетет. Өйдөнкү бөлүгүмө эме кылып атам? Бирок бутту дагы мен жестко тренировка кылып атам. Негизи мурдатан бери кылып келгем. Жана мындан кийин дагы кылам. Өтө күчтүү нерселерди кылышым керек. Мисалы көпчүлүгү мисалы бир буттап отуруп тура албашы мүмкүн. Мындай кылып. Мисалы үстүңө бир 10 кг койгондо дагы бир буттап өзү отуруп турушуң керек. Балким мындай сен өзүңүн аялыңы же бирөө жарымды колуң менен көтөрүп калышың мүмкүн. Өйдө отуруп туруп калышым мүмкүн эми ар кандай жашоодо муктаждык ушундай нерселер болот да. Ошондо мындай кылып туруп смело бир футтап отуруп турушуң керек. Футту өйдөрө көтөрүп туруп мындай кылып туруп. Достор, турникке келгениме 1 саат болду, азыр саат 7:00. 10 минута өтүп калды. Көрүшөбүз достор. Мен менен чогуу алдыга жылышыңы мен каалайм. Бирөөдөн мыкты болгонун кереги жок. Мен дайым ушул нерсени эсиме тутам. Бирөөдөн башка бирөөдөн мыкты болгондун кереги жок. Мисалы сен менден мыкты болушуңун кереги жок. Болгону сен өзүңдөн өзүң бүгүнкүңдөн кечекиңден эртең же кечекиңден бүгүн мыкты болушуң керек. Кийинки видеодан görüşkünce sizlere iyi günler.